Ош шаардык жүргүнчүлөрдү ташуу агенттиги жол акына 15 сомго көтөрүүнү сунуштап жатат. Буга айдоочулардын чыгымдары акталбай калгандыгы себеп болгон. Күйөөчү май кымбаттаган сайын айдоочулар каттамга чыкпай, айрымдары биротоло жумуштан кеткен. Алса калада буга чейин 1200 ашык кичи маршруткалар элди тейлеп келген болсо, учурда алардын 1000 жакыны гана иштейт. Жол акынын көтөрүлүшүн 15 сомго сунушталып атат. 200 адам катышты суроо жоопкочу. Алардын 155'i 15 сомго макулдугун берди, ал эми 45'сиге каршыбыз деп макулдук берди. Жол акынын эми кымбатташынын негизги себеби автоунаалардын кескин азайып кетиши шаардагы, жүргүнчүлөр көп. Алар батпай, автоунаалардын аралыктары узарып кетти. Учурда бул сунуш коомдук талкууга коюлган. Эми аны жергиликтүү кеңештин депутаттары карап, бир чечимге келиши керек. Ош шаардык мэриясы жол акысы бир гана жеке менчик маршруттук каттамдарга гана көтөрүлгөнүн айтат. Ал эми троллейбус жана автобустар эски тариф менен эл ташыйт. Ал гана эмес, окуучулардын жол акысы да мурдагыдай 5 сом боюнча калат. Тарифти көтөргөндөн кийин албетте биз ошого жараша көзөмөлдү күчөтөбүз. Ошол графиктерин сактап жүрүүнү, интервалды сактап жүрүүнү көрөбүз. Мына өзүң айтып кеттиң, акыркы мезгилдерде баягы эртең менен эле адам көп маалда чыгып мынандай болуп атат дегени дагы ошол тарифтин айынан болуп атат да. Себеби адам көп убакыт алып калып ошол жок дегенде күйүүчү майын актап калайын деген немеден болуп атат да. Муну туура түшүнүү менен кабыл алышыбыз керек. Анан кийин биз албетте тарифти көтөрүүнүн көзөмөлдү күчөтөбүз, тазалыгын, башка жактарын карайбыз аны. Азырынча жол акы көтөрүлөрү же көтөрүлбөсү анык эмес. Анткени менен шаар тургундарынын басымдуусу кымбатчылык болуп жатканда жол акыны көтөрүү туура эле чечимдешет. Бирок айрымдар ансыз да кыйналып турган эл тариф жогоруласа кыйын болот деген пикирде. Бир жактан шоферлорду да түшүнүшүбүз керек. 15 сом болсо аны да беребиз да. 5 сомдон балдарыбыз үчүн да бере атпайбызбы? 10 сомдон да төлөп атабыз. Мурда 8 сом, 6 сом болгондо да ай көтөрүлүптүр деп да төлөгөнбүз. Аны да айла жок төлөйбүз. 15 сом көтөрүлгөн. 10-12 сомго көтөрүлүп кетпейти. Кишине мындай ынсап кылуу. Дагы эле баары Алла Таала берет. Кишине ынсап кылыш керек да. Анан Бишкекте болсо туруп алып 15 сом, 20 сом деди. Элди да ойлош керек да. Мизерный пенсиянын эмне болсо? Айлыктар аз болсо. Менин оюм эми эки жактуу да. Бир жагын элди ойлосоң, элге оор келиши мүмкүн. Бирок мынабу шоферлорду ойлосо, алардыкы деле туура өз негизи. Көтөрүш керек. Пандемия болуп мындай болуп эл кыйналып атпайбы? Ушул кыйналган учурда кичине жеңилдик болгон эле жакшы болсо керек. Бардык жерде эле баа кымбаттап кетти го. Запчас кымбат, бензин, садарка дистоплер кымбаттап кетти. Көтөрсө болот эми 100% эмеспи, 50% көтөрсө болот да. Себеби бензин кымбат, мына машинада жүргөндөр билет да машинасы барлар, бензин кымбат. Көтөрүлөт. Көтөрүш керек уже Бишкекте 15 го. Ал эми жарандык коом өкүлдөрү жол акыны дароо эле 15 сомго көтөрүп салуу туура эмес дейт. Алгач 12 сомго көтөрүп турган дурус дешет. Мындан сырткары тийиштүү кызмат коомдук транспорттордун тейлөө убактысын узартып, сапатты да жогорулатуу керек экендигин кошумчалайт. Мен ойлойм, азыркы этапта 10 сомдон шыр эле 15 сомго көтөргөн кыйыныраак болот. Мен ойлойм, азырынча ушул 12 сомго көтөрүп туруп, андан кийин акырын-акырын көтөрсө жакшы болот эле деген сунуш берет элем. Бул көбүнчө эле ошол маршруткаларга тиешелүү да. Ал эми муниципалдык каттамдар, автобус, троллейбустарды көтөрө албайбыз. Эмнеге дегенде алар боюнча биз жергиликтүү бюджеттен дотациядан акча чегерип беребиз да. Мекеме бүт маршруттук каттамдардын болжолдуу чыгымдарын эсептеп чыккан. Учурда бардык протоколдор толтурулуп, шаардык кеңешке жөнөтүлгөн. Эми чечимди депутаттар кабыл алышат. Зыягүл Болот кызы, Асылбек Турдалиев, ТМЖ жаңылыктары.